Соту жарандар ишеним артып, адилеттик издеген акыркы инстанция. Тилекке каршы судьялар калыстыктан эбактайган. Алардын акыйкат чечим чыгарарына азыр калк ишенбейт. Сотторго азыр ишеништи деле кыйынго. Ну, всё подкупается же. Я так думаю. Ошо сотко мен келип жинтик чыгара албадым. Коррупция көп да бизде. Коррупция күчтүү. Элдин баягы ишеничи да келек болсо керек. Жарандардын сотторго ишенбегендиктеринин жөнү бар. Судьялар өздөрүнүн кызыкчылыгына иштеп, акча берген тараптын пайдасына чечим чыгарып келгени айдан ачык. Буга айлыкка жашайт деген соттордун 100 000 долларлык унааларды айдап жүрүшкөнү далил. Чет жактарда эс алгандары канча? Алардын кийген 5 000 долларлык шубалары, бут кийимдери коомчулукта талкууланып келет. Жакында эле жогорку соттун судьяларынын бири элиталык үйлөрдө 20 батирин, Ысык Көлдөгү беделдүү пансионаттардагы кыймылсыз мүлктөрүн, кымбат унааларын жашырганы аныкталган. Мыйзам чегинде эле сотко кайрылып, тааныштарын билгендерине чыкпай, соттордун тааныштарынан чыкпай, соттун өзүнөн чыкпай туруп, сүйлөшпөй туруп андай чечимдер мисалы ал көбүнчөсү мыйзамдуу эле болот. Бирок бир аз эле ушундай иштерге же чоң материалдык суммалар аралашып кетсе, же саясат иштери болуп кетсе, соттордун көздөрү мындайча айтканда адилет кара менен акты ажырата албай, адилеттик менен адилетсиздикти ажырата албай, туура эмес чечимдерди чыгарган боюнча бизде алдай мисалдар толтура. Соттордун адилетсиз чечиминен майда кылмыштарды жасаган же таптакыр эле күнөөсүз адамдар түрмөдө отурган фактылар бар. Муну президент Садыр Жапаров дагы белгилеп, 230 адамга ырайым кылып абактан бошоткон. Акчалуулардын ордуна тор артына отуруп калган көрүнүштөрдү жоюу үчүн дайым аракеттер болуп келет. Алсак сот системасын реформалоо ушул күнгө дейин аягына чыга элек. Соттордун ишин иреттөө, цифрализациялаштыруу, санариптештирүү, материалдык техникалык жактан камсыздоосун жакшыртуу ошол болуп эсептелет. Аны цифровизация кылып, башка материалдык техникалык жабдууларды алып келип, же болбосо соттордун айлыгын жогорулатып коюп, же болбосо отурган имараттарды жаңылап, жакшылап коюш. Ал жөнөкөй карапайым адамдын укугун жана эркиндиктерин коргоого таасир этеби? Этпейт. Соттук реформа боюнча мурда атайын кеңеш да түзүлгөн. Ал эми жоюлуп, сот жана укук коргоо ишин өркүндөтүү боюнча кеңеш түзүлмөй болду. Бул жөнүндө жарлыкка Садыр Жапаров кол койгон. Ага ылайык мыйзамдар боюнча талдоо жүргүзүү жана кеңеш үчүн сунуш иштеп чыгуу максатында эксперттик жумушчу топ түзүү тапшырылды. Бул кандай деңгээлде ишке ашырыларын убакыт көрсөтөт. Азыр эми алдын ала мына жаңы конституциянын кабыл алынышына карата алдын ала көрүлүп аткан чаралар деп мен түшүнүп атам да, ушундай түшүнүп атам. Ошол азыркы колдонуудагы иштеп аткан мыйзамдарды инвентаризация кылып, ошолорду жаңы конституцияга ылайыкташтырып, анан кийин ошол ишти улантыш жөнүндө кам көрүлүп аткан болуш керек. Консультативдик орган катары түзүлүп жаткан кеңешти президент Садыр Жапаров жетектейт. Курамына башкы прокурор, соттордун атайын кызматтын жетекчилиги, экономика жана финансы, ички иштер, юстиция министрлери кирди. Алардын катарында Адилет укуктук клиникасынын директору Чолпон Жакупова да бар. Жактоочу Бактыбек Жумашевдин баамында кеңештин курамына жарандык коомдун дагы өкүлдөрү кошулса болмок. Мисалы мен деле ойлоп атам, президенттин атына кат жөнөтүп, ошол комиссияга мисалы өзүмдүн эле бир кандидатураны койгонго. Анткени менде да бир ойлор бар. Азыркы сот системанын, азыркы укук коргоо системанын өзгөртүү боюнча. Биринчи орунга негизи бир адамдын укугун коюш керек. Ар бир адам мындайча айтканда мамлекет эмес, мамлекеттин кызыкчылыгы эмес биринчи орун. Биринчи орунда бул адам укугу болуш керек. Бир адамдын укугу сакталса, бул албетте коомдун бүт мүчөлөрүнүн укугу сакталат. Кандай болгон күндө да судьялардын дили, дүйнөсү тазаланмайынча атылган тармак адилетсиз соттордон арылбайт. Калыс, ачык айкын, көз карандысыз сот системасы курулмайын мамлекет өнүкпөйт. Айпери Самат кызы, Нурболсун Тургуналиев, Нью ТВ.